Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы ардактуу радио каармандар жана YouTube көрүүчүлөр, эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Кудайберди Дуйшоев тааныштырам. Кадамжайда 8 жашар баланын жансыз денеси Ак Суу дарыясынан табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 8 жаштагы бала 27-июнь күнү саат 22:25 чамасында Кадамжай шаарындагы Ак Суу дарыясына түшүп кеткен. Издөө иштерин жүргүзүүгө 13 куткаруучу, Ички иштер министрлигинен 25 кызматкер жана жергиликтүү тургундардан 30 киши тартылган. Куткаруучулар тарабынан 28-июнь күнү саат 8:30 баланын сөөгү суудан табылып, туугандарына өткөрүлүп берилген. Бишкекте Курман айт намазына тапанча алып келген жаран кармалды. Бишкектеги эски аянтта окулган Курман айт намазына травматикалык тапанча көтөрүп келген 33 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу Свердлов райондук милициясынан билдиришти. Маалыматка караганда, кармалган жаран аталган аянтка орнотулган көзөмөл өткөрмө пункттарынын биринде газ травматикалык тапанча табылган. Милициядан белгилешкенде, аталган жаранда травматикалык тапанчаны сактоого гана уруксаты болгон. Окуянын чоо жайы териштирилүүдө. Бул факт 1-Май райондук милициясында каттоого алынып, шектүү милицияга жеткирилди. Асман эко шаарынын курулушу башталат. Эртең 30-июнда Ысык көлдүнүн жээгинде Асман шаарынын курулушуна старт берилет. Ага президент Садыр Жапаров катышат. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев маалымат таратты. Ага ылайык иш-чара УТРК мамлекеттик телеканалдардын эфиринде социалдык тармактарда саат 11:00 түз көрсөтүлмөкчү. Эске салсак, 2021-жылдын июль айынын башында президенттик администрация Ысык көл районундагы Тору Айгыр айылынын жанында 500 000 калкы бар инновациялык Асман шаарын куруу пландалып жатканын билдирген. Бийлик Асман Кыргызстандын экономикалык жана туристтик борборуна айланаарын айткан. Шаардын долбоордук чечимдерин иштеп чыгуу боюнча ведомстволор аралык топ түзүлүп, мамлекеттик дирекция негизделген болчу. Өлкөдө желим баштыктарды колдонууга чектөө кирет. Бүгүн 29-июнда Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев сунуштаган полимер пленкасын пакеттерди жүгүртүүнү чектөө жөнүндөгү мыйзам долбоору 3-окууда кабыл алынды. Кабыл алынган мыйзам долбоору аркылуу Кыргызстанда полимердик материалдардын ден соолукка жана айлана чөйрөгө зыяндуу таасирин азайтуу максатында полимерден жасалган бир жолу колдонулуучу таңак пакеттерин импорттоого, өндүрүүгө жана сатууга тыюу салууга багытталган чектөөчү чараларды киргизүү каралууда. Акыркы саатка алынган жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.